Жалал Абад областында бирөө, ал контактный. Ош областында 24 учур катталган, анын ичинен сегизи сырттан келген, 16сы туруктуу тургундардын арасында, местный случай, анын ичинен 13ү медициналык кызматкерлер. Негизинен сырттан алып келгендерди бул Умрадан келгендер, Москвадан жана Пакистандан келгендер. Бул жактан дагы түштүктөн келген эки дааватчынын арасында Ат Башы районунда, Нарын областында катталган. Медициналык кызматкерлердин негизи бул Бишкек шаардык көзөмөлдөө департаменти, санэпидстанциянын бир кызматкери, Ош областынын баягы жугуштуу, шаардык жугуштуу оорулардын кызматкеринин ичинен сегизи, анын ичинен төртөө врач, төртөө медициналык кызматкер, Азия Кардиодон экөө, анын ичинен врач анан медсестра, анан дагы областтык бириккен ооруканада бир младший медперсонал. Ошонун ичинен ошондо жалпы Кыргыз Республика боюнча оорукка чалдыккандардын саны бүгүнкү күндө 270, анын ичинен чыгарылган, дарылап чыгарылгандардын саны 25.